Ассалому алейкум, урматтуу Нур KG YouTube каналынын катталуучулары, көрүүчүлөрү! Кутмандуу кушубак күнүңүздөр менен! Бүгүн 25 сентябрь 2022 жыл, Москва убактысы боюнча түшкү 2 болду, туугандар. Кезектеги унаабыз Hyundai Solaris, 2021 жылкы, 1.6 автомат коробкада. Комплектация Elegance, туугандар. Өтө сонун комплектацияда. Өзүнүн 16 куюлма дискасында турат, туугандар. Жайкы дөңгөлөктөр турат, дөңгөлөктүн абалы өтө сонун, кышкы дөңгөлөктөрү жок экен, туугандар. Унаанын цвети ак, үстүдөн дагы өзүм үчүн деп бир сыйра обклейка берилиптир, туугандар. Унаа наличкага алынган. Документ жагы таза, туугандар. Ушул акебиздин өзүнүн ИПсында турса болот дейт. Бир гана страховканы өзүңүздөргө жасатышыңыздар керек экен. Мынакей, эч бир жери урулган, чийилген жери жок, туугандар. Историясы да таза. Азыр сиздерге өзүнөн толук маалымат алып беребиз. Ички салону боюнча төрт айнеги тең электро көтөргүчтө. Чехолдордун абалы сонун. Алганына 3 ай болуптур, туугандар. Пробег 45 500 болуп калыптыр. Монитор, подогрев передний сиденье, подогрев руля, круиз контроль, задний вид камерада иштейт экен, туугандар, мына. Мынакей. Өзүңүздөр дагы унааны по факту көрөсүздөр, туугандар. Арткы чехолдордун абалы да сонун. Эми салондон өзүм алып чыккам дейт. Арты боюнча, туугандар. Эми урулган жер жок. Как салон катары ойлоп кое бериңиздер машинанычы. Запасной дөңгөлөгү да салынбаптыр, туугандар. Жаңы бойдон турат. Өзүнүн ногундай болгон дискасында экен, туугандар, запасной дөңгөлөгү дагы. Эми, тууган, кең эми маалымат берип коеюн энди. Машинени бирок өзүңүзгө алып чыккан экенсиз да салондон, а? Ооба, өзүм алып чыкканмын. Кошумча жасаткан жерлерим бул автозапуск койдурганмын, Пандора. А, автозапуск да койдургансызбы? Ооба, автозапуск бар. Телефондон дагы күйдүрүп, өчүрүп, жандырса болот. Анан дагы кылган нерселерим: фарларын бронь кылдырганмын. Фарларды. Арткы порогту бронь кылдырганмын. Полностью обклейка кылыпсыз да дагы, Ооба, полный. а? Актын үстүнөн. Полный защищен да. Сонун, сиздин атыңызда турса боло берет, лицензия бүт баары даяр. Бир Баардыгы гана даяр. страховка жасатыш керек. Страховка болду, бир эле страховка. Варианттары барбы энди? Вариант ошол, миллион берсе, калганын 3 айга коюп берем. Общий сумма ошондо 1 470 000 койдук ошондо. Ошо. Миллион, мынакей, туугандар, карап көрүңүздөр, 1 470 000 койду. Эгер миллион берсе, калганыны максимум 3 айга коюп берем дейт. Аны сүйлөшөбүз дейт. Жумушка даяр, туугандар, бир гана страховка. Страховканы жасатып эле жумушка чыгасыздар. Биз сиздер менен кошушубуз. Келерки видеого чейин сак саламатта туруңуздар.